Улуттук илимдер академиясына караштуу ботаникалык бактын илим изилдөө институту жүргүзгөн изилдөөлөрдүн натыйжасында өлкөдө катталган алма менен кара өрүктүн жалпы санын алганда алманын сортунун 23%, кара өрүктүн сортунун 53% ботаникалык бактын белгилүү илимпоздорунун эмгегинен келип чыккан. Быйыл мына ушундай жаңы сортту жаратуудагы мыкты жаңылыктар үчүн Кыргыз Республикасынын сапат боюнча сыйлыгына ээ болушту. Селекциялык жыйынтыктардын натыйжасы менен Кыргызстанда атайын конкурстар уюштурулуп турат. Мына ошол конкурс негизинде биз сапат сертификатына ээ болдук. Биздин институт үчүн өтө сыймыктуу, себеби бул диплом менен биздин ошол селекциялык иш-чаралардын, илимий иш-чаралардын маанилүүлүгүн, натыйжалуулугун белгилеп, Кыргыз өкмөтү жетекчилик бизге ошол дипломду ыйгарды. 2018-жылдан бери институттун мөмөлүү бактар лабораториясынын адистери эл аралык уюмдар менен да тыгыз кызматташып келүүдө. Агахан фондунун колдоосу менен түштүктөгү фермерлерге барып, көчөтканаларды өстүрүүнүн заманбап ыкмаларын үйрөтүп, жеринде көрсөтүп келишкен. Быйылкы жыл 5 жыл болду, ошонун жыйынтыгы менен 1000ден ашык фермерлер окуудан өтүп, тажрыйбаларын жогорулатышып, питомниктерди кандай түзүш керек, мөмөлүү бактарды кандай кылып өстүрүш керек, кандай өстүрүүдө кандай иш-чаралар жүргүзүш керек, кандай кылып кыйыштырууларын, багууну, сугарууну ошол иш-чараларды жүргүздү. Бул дагы илим менен практиканын айкалышканын көрсөтүп жатат. Бизге Европадан, Түркиядан келген көчөттөр 1-2 класстагы сапаттуу көчөттөр эмес, 3 класстагы кийинки сорттогу көчөттөрдүн келип жаткандыгы аныкталган. Биздин жер шартыбызга ылайыктуусун тандоодо адистердин кеңеши зарыл. Ошон үчүн биз Агахан фонду демилге көтөрүп, ушу өзүбүздүн Кыргызстанда ошондой питомник уюштуралы деп, Каракулжа районунда питомник баштады. Ал жерге 4 түрдүү кулондук тамыр алып келдик. Б9 кулондук тамырын, М9 кулондук тамырын, М25, М106 подвоюн алып келип питомник баштадык да. Анан ошол тамырларда көчөт өстүрүп, анан фермерлерге таратуу максатында. Адистердин айтуусунда бир эле сортту алуу үчүн ондогон жылдарга созулган илимий изилдөөлөр жүргүзүлөт. Отургузуп, сынап, 10 жыл, 3 жыл түшүмүн көрүш керек. Өстүргөнгө чейин 2 жыл, түшүмгө киргиче 3-4 жыл, 3 жыл түшүмүн баалап, толук кандуу түшүмүн да кириш керек да. Аны да көргөнгө чейин 10 жыл убакыт кетет. Ар бир жаңы сорт илимий жактан аныкталып, бир нече жылга созулган атайын текшерүүдөн өткөндөн кийин гана мамлекеттик каттоодон өтөт. 22-жылдагы мамлекеттик реестрде ошо кара өрүктүн Гүлайым деген сорту чыгып атат. Илимий изилдөөлөрдү, селекциялык иш-чараларды ким үчүн кылабыз? Фермерлер үчүн Кыргызстандын экономикасына салым кошо турган жаңы сортторду чыгарып, анан ошолорду кеңири Кыргызстанга жайылтуу, фермерлерди үйрөтүп, аларга мөмөлүү бактарды кандай кылып өстүрүш керек, ошол багытта кандай иш-чаралар жүргүзүш керек, ошолорду көрсөтүп, биздин адистер эң мыкты 5 жылдын ичинде эң мыкты иш-чараларды жүргүзүп келишти. Мындай илимий изилдөөлөрдүн негизги максаты фермерлер үчүн түшүмдүү мол берген, сапаттуу жаңы сортторду чыгаруу менен мамлекеттин экономикасынын жогорулашына салым кошуу. Калия Карыбекова, Арген Сырымбеков, билим жаңылыктарына.